Интернет-технологияларсыз азыркы турмушту элестетүү кыйын болуп калды. Планетанын бардык жерине телефон чалып, жакындарыбыз менен байланышуу мүмкүнчүлүгү бар. Ири көлөмдөгү маалыматтарды бир нече секундада жеткирүү мүмкүн. Мунун бардыгын болгону колубуздагы телефондун жардамы менен жасаса болот. Пытаюсь по максимуму. Жөнөкөй байланыштан тарта оюндарга чейин. Тиркемелерди жана электрондук капчыкты пайдаланам. Социалдык тармактарды көп колдонам. Интернет жаңылыктарды көрүү үчүн дагы керек. Сериалдарды көрөм, маалымат жүктөйм, соц тармактарда отурам. Технологиялар дүйнөсү абдан чоң ылдамдык менен өнүгүүдө. Күнүгө жаңы нерселер пайда болуп жатат. Баарлашуунун стили өзгөрүп, чектөөлөр жоюлууда. Булардын арасынан бир нерсени тандап алуу дагы кыйын болуп калды. Муну түшүнгөн Билайн уюлдук операторы кардарлардын түздөн түш катышуусунда өз ишинде өзгөртүүлөргө барып жатат. Соода сатыкта болобу, саякаттоолу же салуудагы Билайн өз абоненттери үчүн турмуштун дагы кайсы тармактарында пайдалуу болаларын түшүнгүсү келет. Уже сегодня мы запустили электронный кошелек. Биз азыркы учурда электрондук капчык кызматын иштете баштадык. Анын жардамы менен биздин абоненттер аларга ыңгайлуу убакта каалаган жеринде эч кандай кошумча аракеттерди жумшабай эле кайсы бир төлөмдөрдү жасай алышат. Башкача айтканда, атайын бир жерге барып убакыт күч коротуунун кереги жок. Анын үстүнө бул пайдалуу дагы. Электрондук капчыктын жардамы менен сиз комиссия акысыз төлөйсүз. Биз LetiKG кызматын иштете баштадык. Анын жардамы менен абонентерибиз бизге каалаган жеринде каалаган учурда онлайн режимде дагы билет сатып алуу мүмкүнчүлүгү берилет. Уюлдук байланышты пайдалануу мүмкүн болуш үчүн жөнөкөй жана ыңгайлуу болуш үчүн Билайн Все просто аттуу жаңы тарифти киргизди. Анда эч кандай жашыруун шарттар жана түшүнүксүз төлөм алуулар жок. Бардыгы жөнөкөй жана пайдалуу. На тарифном плане просто предоставляются безлимитные звонки и смс внутри сети, 4 гигабайта интернета. Просто тарифтик планында чектөөсүз телефон чалуулары, түйүн ичинде смс, 4 гигабайт интернет берилет. Ошондой эле Кыргызстандын башка уюлдук операторлоруна чалууга 10 мүнөт каралган. Муну менен адамдар кыйналбасын дедик. Анткени азыр рынокта түйүндөн тышкары чалуулардын баасы кымбат. Ошондой эле бул тарифтик планда жана жалпы эле бардык тарифтик пландар үчүн бүгүнкү күнү пайдалуу 1 гигабайттан 7 гигабайтка чейинки интернет пакеттери каралган. Алардын арасынан ар ким өзүнө ылайыктуусун тандап алат. Жакында эле Билайн «Спасибо» деген аталыштагы өнөктүктү баштап, аны менен учурдагы тарифтердин шарттарын бардык кардарлар үчүн жакшыртууда. Азыртадан баштап эле эч бир кошумча аракет же чыгымсыз эле абоненттер түйүн ичинде чектөөсүз чалууларды жана смс алышууда. «Спасибо» өнөктүгү бул башталышы гана. Билайн жакында өз абоненттерине 360 платформасын сунуштайт. Анын жардамы менен алар эң пайдалуу, актуалдуу жана ыңгайлуу кызматтарды ала алышат.